Düğünü üstüne tağınılıp, buna kırgız kürüş kulaşın cahil, el aralık altakta bir qatar işçilerde neyiz oldu. Bizim balonlarımız düğünün kayısı ölkesinde olu olsunla uşul, uluttuk bağlı kürüşün üstü tanazalıp gelip. Kırgız kürüş federasyasının jetekçiligi jamaatı oyunu ölüktürü bağıtında en mıttı, jakşı algılıklı işlerde alıp baruda. Matto uyuşturu topu Kırgız Respublikasının emek sigirgen maşıktırısı Anarkul Kıbrayevdin jartmenlesin arnalgan mendeşke balbandar jana kalıstar izilişti. Rapat bergen uluttuk tarajda kalıs Abdullayev Temirbek. Sözsüz korkun uluttuk tümörü boyunca direksiyasının direktörünün orınbasarı Aytmatov Aydar Tolkmanovich berildi. Урматту спорттун улуттук түрү кыргыз күрөштүн көрмандары, кыргыз күрөштүн сүйүүчүлөрү бүгүн дагы биздин спорт ортобузда чоң спорттук майрам болуп атат. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу Анаркул Кыбраев агайыбыздын жаркын эрээсине арналган чоң белдешүү өтүп атат. Баарыңыздарды биздин спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекциясынын директорунун атынан Эралиев Улан Токтомушевичтин атынан баарыңыздарды куттуктап өтмөкчүбүз. Kırgızlar ilgerden ile ulularda silap gelgen, kadırlap gelgen, urmatlap gelgen, uluğa urmat degen, jana ulu göç kayda varsa, kiçi ulus oşolcağa barat degen sonun akıllı sözleri üst var. Biz ulularız düşünüp silasak, alardın eresine şunday jakşı işlerde ötkürsün, alardın arbağı razı olsun deyle, bizden gelecek üstte gen bolup, uluttuk spor dünyalık dengelge çıkart degen çoğun ümitleri üst var. Bugünkü салтын улап бүгүнкү мендешти дагы ушинтип ачып жатабыз. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу Анаркул Кыбраев агайыбыздын жаркын элесине арналган мендешти ачык деп жарыялайм. Kırgız eline, yana öyle kırgız elemez, büt sayımızda belgülü olgun Kıbrayev degen bu yaşlarda maşıktıruğa abdan çoğun emgegin sinirgen kişi, şun güreştün başında durgan kişi, kırgız güreşünün atağın çıkırgan kişi, Kıbrayev de istep, boşu kişinin atınan şunday çoğun билдештик өткөрүп атканыңарга мен абдан ыраазычылыгымды билдиргим келет. Мен айтканым себеби, бул кишини ким билбейт? Бул кишинин эмгеги тарыхта кала турган нерсе. Себеби биздин эң бир ата бабадан калган баягы спорт чеберлигибиз, спортубуз ошол кишинин эмгеги менен өмүр бою Кыргызстандын тарыхына калтырып кетти кишини. Ошо кишинин элесин, ошо кишинин баскан жолун эстеп, ошо кишинин баарыбызга калтырып каткан эмгегин, акыл эсин баарыбыз элестеп жүрсөк, элибизге, жерибизге өзгөчө жаш муундарга чоң бир үлгү болот деп ойлоймун. Ошондуктан бүгүнкү чоң ушундай бир мероприятиялар менен мен баарыңыздарды куттуктап кетким келет. Ошолорду ушундай чоң үлпөттү, ушундай эми үлпөттү деп айтса болот, күрөштүн да бир үлгүсүнүн үлгүсү болуп атпайбы? Ошондуктан айтарым, рахмат силерге, ушундай иштердин башында болгула. Элибизде жерибизде тынчылык болсун, эмгек болсун, күрөш болсун,
күрөштү жеңип алган азаматтарыбыз болсун. Ошо балдардын наамы Кибраев атындагы күрөштүн дайыма чемпиону болуп жүргөндө болсун. Шыгынып элибизде, жерибизде ушундай жакшынагай үлпөттөр көбүрөөк болсун. Аман эсен болгула, ийгилик болсун. Алты сөз Анаркул Кыбраев агайыбыздын замандашы, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу Усупов Сабыр Усуповичке берилет. Кичинекей чагынан билем. Себеби мектепте окуп жүргөндө 13 классты бүткөндөн кийин дене тарбия институтуна келди, ошол жерде машыктыруучу болуп иштейт. Ошо кыргыз элинди элеттик жерде спортту көтөргөн Анаркул бар. Өзү биринчи жолу күрөшүп жүрүп, кийинчерээк 1956 жылы Төрөбай Кулат Олгойго приказ чыгарат, кыргыз элинде эркин күрөш башталсын деп. Ошондо биринчи жолу Кыргызстан айылында Анаркул кыргыз күрөшүнө баштайт. Ошондо кыргыз күрөш бүттү. Эркин күрөш башталганда ошондо эркин күрөштү жана айтты тарбиялады. Карабала айтты тарбиялады. Көп күнө ушулар тарбиялады. Ошонун эмгеги. Баарда көп кийинчерээк Кыргызстанды кыргыз күрөшү боюнча канча бир 10-15 жолу чемпион болгон. Атактуу болгон, анан кийин эркин күрөшкө өттүрүп бир жерде айылдык жерде Миңгушка барып Кумган районуна барып Миңгушта эркин күрөштү баштап ошол жерде таптакнага балдар чыгат. Мына ошонун баардыгы эмгеги сиңген бул Анаркул Кыргызстандын эмгек сиңирген окуучусу мугалими болсо андан кийин мен ошол жакта билими жок болгондо мен айттым Анаркул дедим сен физкультурный институтка кирдиң. Давай күтүп койгонум. Бул сенин келечекте балдары небере чөбөрөлөр сени туурап ошо дене тарбия институтуна келет деп. Андан кийин башыктырган балдары жакшы чыгып Кыргызстанды дайыма алдыга сүйрөгөн жигиттер чыкты. Өзүнүн уулу Марат Кыргызстандын чемпиону жаштар арасында советтер союзунун чемпиону болгон. Мына таптатынага иштеп соктонун мына баласы балалуу болду, неберелүү болду. Себеби мен Анаркулду окуттум, Муратты окуттум, экөөнө тең билим бердим. Андан башка таластык көп жигиттерге мен окутуп билимдерди бардым. Көбү машыктыруучу болуп иштейт. Кээ бирөөлөр чоң болуп иштейт. Кээ бирөөлөр бул жерде отурат, Садыров деген мынакей депутат, эки жолу депутат болду. Мынакей баардыгына эмгеги канча мынча сиңсе да көбү о Анаркулдун эмгеги. Анаркул бүтүн баардыгы жасап. Ошол үчүн Анаркулдай болуп дайыма эл үчүн, жер үчүн кыргыз элинин байрагын асманга көтөргөн жигиттер болгула. Бүгүн мынакей экинчи жолу мынакей эскерүү болуп атат. Просто ушунчалык кыйын болуп атат. Ошол үчүн баарыңарга дем болуп узун өмүр бакыт таалайгада. Рахмат. Балбандарга тилегин билдиргенде Жогорку кеңештин депутаты дзюдо боюнча дүйнө чемпиону урматтуу спорт ветерандары, урматтуу спортчулар, урматтуу сыйлуу коноктор, Анаркул агайыбыздын улайлары, туугандары, сиздерди бүгүнкү ушу Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген Анаркул агайыбыздын элесине арналган кыргыз күрөш боюнча республикалык турнирин ачылуу азия менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бул эми мындагына алдагайларды айтып жетти. Агайыбыз Анаркул агайыбыз чынында биздин кыргыз спортуна чоң салым болду. Мен бирде мисал алып келем 1978 жылы биз Минскте сбор барып калганбыз. Ошондо сборда жүрүп ушу агайыбызды биринчи жолу көргөнбүз. Ошондо ушунча адамгерчилиги, ушу спортту ушундай күйүккө мисанткан ошол жерден көргөм. Анда биз кичиге анда спорттук кыйманда окуп биринчи сборубуз жерде өткөн. Ошол жерде мына Бекболов Талант, Бакиров Шайшенкул СССРдин биринчилигинде чемпион болгон. Мына ошол жерде сборду жүрүп анан ошо агайыбызды көрүп ушунча спортко белгилгендиги ошол жерде бизди
залда топастар башка жака алып барып, бизди жаткырыштырып жардам кесиңдер болсун агайда да. Ошо агайда көп окуучулар өзүн агай айтып кетти. Ошон үчүн ошо агайыбыз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген деген наамга алат. Эми урматтуу спорт көрөрмандар, мына алыс кеткен агайыбыздын уулу Мердин Мурат биздин доктор болот. Анда мына спорттун биричилигинде байгел орунду алып турган мына эркин күрөш боюнча. Мен ойлойм азыр бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасы турнири болуп атат. Эми биз чогуу чоң салымды кошуп бирдикте ушул агайыбыздын турнирин эл аралык турнир кылып алсак, ошондо мен чоң тилектеш элем да. Ушул эми республиканын эл аралык турнири болгонго мен ойлойм кийинче мындай чогуу деди окуучулар да ошону биригип ушул эл аралык турнир болгонго мен чоң тилектешмин. Бүгүн ушул жерде мына биздин балбандар турат, балбандар таза күрөш көргөзүңүздөр. Биздин спорт көрөрмандары ушул кыргыз күрөшүнүн жаңыртмасын көрүп таза күрөш көрсөдө көп болгонун чоң тилектешмин. Баарыңыздарга чын ден соолук, үйүңөр бакыттала. Бул жерде көпчүлүгү орозо карматкан болуш керек, орозонун кабыл болсун. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз күрөштүн көрөрмандары, мына бүгүн өзүбүздүн агайыбыз Анаркул агайыбыздын жардын элесине мелдеш өтүп жатат. Ушул мелдешти уюштурган бала чакасына, бир туугандарына, жакындарына, шакирттерине ыраазычылык билдирип кетким келет. Себеби дегенде агай дагызы жерге тийбеген миң деген балдарды чыгарды. Ушулар бүгүнкү шакирттери, мына ушул баардыгы келип ушул агайдын жакшы жардын элесине мына баарыбыз чогулуп отурабыз. Агайдын ачык жабык чоң кичине күнөөлөрүн Аллах таалам кечирсин, жаннаттан берсин. Ушундай келечектеги мыкты балбандар ушул эл келечектеги эл аралык турнирлерде күрөшүп ушул агайындагы турнири эл аралык турнир болушуна мен да тилектешмин. Ушул өзүбүздүн кичине бир призовой фондко салынган спортко ошону кошуп коюуга уруксат этиңиздер. Бүгүнкү мелдеш катыштырды. Жараткан баасы чексиз мактоо болсун. Быйыл Рамазан айында ушул атабыз Кырматов Кыбраевдин элесине арнап мелдеш өтүп атат. Мына атабыз деген бекерге чыкмас болгон. Чындыгы эле өнөкөйда айдан чыккан мына элес деген бүгүн дүйнөгө да назар атат. Балбан атабыз деген ушул өмүр бою деген таза болуп анан ушул өзүн спортко деген араган өмүрүн бүгүнкү күрөш бул кыргыз күрөшү деген сүннөт күрөш. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам дагы ушу Сауд Арабиянын эң алвандуу күрөш боюнча эки жолу жеңгенден кийин ал деген исламды кабыл алган. Бүгүн ушу Бейит Ораза айында биз дагы ушу чогулуу атабыздын элесине арнап ушу мелдешти ыраазычылык атабыз Аллахтын атабызга да ыраазы болуп бейишин орун берсин. Спорт деген бул тазалык. Бүгүнкү ушу жаштарга мен келечек каалап ушу спорттун эмне кыргыз күрөшүнө ушу тренерлерге балбандарга келечегине кең болсун. Кудабыздын арбагын сыйлап келдиңер, баарыңарга ийгилик. Спорт турмушта аябай керек. Болуш көчө ушул катышып аткан жигиттерге айтат элем, баарыңар ийгилик менен кайтыңар, болжолу намыстуу болгула, келечегиңер кең болсун, ишиңер ийгиликтүү болсун. Алдыда мен ойлойм силерди ушундай чоң чоң ийгилик күтүп турсун. Кудай ушул ордуга силерди жеткизсин, аман болгула. Бул Анаркул экөөбүз 70 жылдан бери сборныйда кыргыз күрөштө болуп калып өзүнүн эми баары айтып өттү кандай бала экени, эмне болгону. Анаркул өзү не только өзү Кыргызстанды өнүктүрөм дебей, кээде өзү Чайкеде барып балдарды өстүрүптүр. Мен аябай кубанычтамын. Мен Чайкеде бир аз иштеп калдым, анан айтты Анаркул. Эми мен калайын десе сен өзүң институтуңа кетип эле ошол жерден мен практический институтка келип иштеп калдым, Анаркул ошол жакта калды. Экөөбүз спортту 2 жыл чогуу жүрдүк, чогуу турабыз. Мен бунун адамгерчилиги өзү ар бир балага өзүнчө жүрөгүн берип өзүнчө бул спортсмендердин эме өмүрү кыска болот дегенге ишенип ар бир балага берилет эле да. Мындай баарына кейип баарына үйдөн капа болуп келебиз, сырттан капа болобу, аябай ушундай берилип даже балдар начар күрөшүп калса сарсанап алат да. Эми мен ойлойм, мен кыскача айтайын, Анаркулдун жаткан жери жайлуу болсун, арбагында арбагы ыраазы болсун, Кудай колдоп бала акырасына, семьясына, аяштарга баарына ден соолук каалайм, орозоңор болсун. Ошо Орор айыл өкмөтүнүн башчысы
Айтбаев, Жидебек. Мына ушул айтақты мүмкүндө айтып атат балбандардын айында. Агай үчүн азыр кыскача айтып өтүңүздөр, иштешкендери, көргөн билгендери дегенде бар жактан айтылган сыйфаттар бар эле да. А киши бирде машинист эмес, а кишиде адамсыз сыйфаттар бар эле да. Көрөгөч эле, көрөгөчтүк ушундан билинет. Агайдын бир айткан сөзү айтып кечеген мына көрөгөн жүрөгүмө кетпейт да. А Жидебек иним, сен билип кой. Советтер союзундагы эң күрөштүн борборунун жери Махачкала деп айтылса, Кыргыз Республикасында күрөштүн борбору ушул Орай аймагы деп айтылат. Көрсө агай көрөгүн адам экен да. Агайды мынакей ушул өзүнө чыккан балдар, мынакей чемпиондор Аражап жана Караматовдун билбейт. Чубак Карабаев айтылдыгын билбейт. Асеевдин билбейт. Мына Дүңгара жанында турат, бүгүн үйүсүкүндөр билет, баарыңызга таанымал болду. Ушул уулдар бар агайдын тарбия таанымал экен да. Ушулар таза эгеде дайым жеңишти болуп, Кыргыз Республикасынын жеңген күндөр ушул Кыргыз күрөшүндө агайыбыздын эмгек аркылуу өнүгүп өскөн чоң чоң сахналарга агайыбыз коштунун белгиленет да. Эми караңыздар, агайыбыздын көрөгөчтүгү далилдеп жатпайбы. Карачы мына азыркы күндө ошол агайыбыз айткан сөздөр таама келди да. Биздин айылда бириде мына ушундай эр азаматтардан чыгарылага кызар иши болуппайбы. Мен Айбери кызы Медет, Медет кызы Айбери, Жумансара Мерим, жана сезим жана дагы дагы ушундай кызар иши болуп жатат да. Көрсө агайыбыз көрөгөн экен. Анын түбү тияктан турат. Агайыбыздын атасы Кырбай атабыз, Кырбай атабыз өз болгондугун. Кырбай атабыздын шакирти чекенде абалы болгон, ата болгон болгон. Ушул кезде мына айыл Орой айыл аймагында балбан булактан мен булагыбыз чыгып атат. Ошо булактан кимдер бар даңышса да кыздарыбыз келиндерибиз балбан төлөйт да. Барбаңыздар, балбандарга айткым келет, айлайындар, агайыбыздын жолун колдогула, дайым байгелди болуп, желекти желпиретти дегендей, агайда тазадан болгула, ишингелдигилик болсун, жол болсо сыгып, жолдор шыдыр болсун, жолдор шыдыр болсун. Баардык жакшылыгыбыз ыраазы болсун, рахмат, ак жолу алайын.